Алмаз Акунжанович, мына кийинки жыйынга билим берүү министри менен Бишкек шаарынын мэрин да чакырсак. Себеби мектептерге кабыл алуу боюнча аябай чоң көйгөй жаралып атат. Биринчи жана экинчи класстарга кайсыл мектепке заявка берсең эле, места жок, орун жок деп чыгып атыптыр да. Билим берүү министринин зданиясынын алдында азыр толтура ата энелер турат. Ушул боюнча бир сунуш берет элем, кийинки жыйынга бир чакырып уксак. Кийинки маселе, мына бүгүн Ноокат районунда Кара Кой жайлоосунда мамлекеттик деңгээлде республикалык фестиваль өтүп жатат. Ошол жерде мына кошуна өлкөлөрдөн келген, Өзбекстандан келген жана башка, мына Германиядан дагы келип атышат. Ушул Ноокат районунун Ноокат Кара Кой жолун, мына буга чейин кесиптештерибиз да айтып кетти, ушул быйылкы жылга 3 эле километр кириптир деп атат. Ушуну дагы кошуп көбөйтүп берсек, себеби жалпы узундугу 20 километр. Ушуну толук асфальт төшөп берсек, аябай жакшы болот эле. Андан сырткары мына эгин суулары боюнча мына тариф аябай 10 эсе көтөрүлүп кетиптир. Ушул боюнча, Алмаз Акунжанович, бир Кабминге бир тапшырма берсек, эгин суусун кайрадан тарифти карап чыкса. Себеби 1 гектар жерге 500 сом болуптур бир суу коюшка. Ошол эле күрүч өстүргөндөр, картошка айдагандар бир жылда 10-15 жолу суу коюшат экен. Бул бир жылга 5000 сом, 10 000 сомго чейин чыгып кетип атыптыр да. Ушул боюнча тарифти бир кайрадан карап чыксак. Рахмат чоң.